Бүгін Қырғызстанда медицина қызметкерлерінің майрамы белгіленді. Мемлекеттік хатшы Чэндундағы 19-шы Батыш Қытай еларалық жәрмеңкесінің ашылышына қатысты. Жоғарғы кеңестің депутаттары 2 айлық каникулға тарады. Бүгін 29 июньда Жоғарғы кеңестің 7-ші шақырылышының 2-ші сессиясы жабылды. Жоғарғы кеңестің бүгінгі жалпы жиынында бір қатар мыйзам долбоорлары қаралды. Аның ішінен бір топ уақыттан бері талқыланып келе жатқан білім беру жөнінде мыйзам долбоору парламент тарапынан қолдау тапты. Ал эми 10-ға жақын мыйзам долбоору артқа қайтарылды. Жиынның соңында парламент төрағасы Нурланбек Шакиев сөз сөйлеп, Жоғарғы кеңестің жыл ішінде жасалған іштеріне тоқталып, аяғында депутаттардың алдындағы ес алуысы жана шайлоочулары менен жолугушусуна ийгилик каалады. Жогорку кеңештин 7-чи чакырылышынын 2-чи сессиясы Кыргыз Республикасынын гимни менен жабылды. Депутаттар эми алдыдагы 2 айда жер-жерлерде шайлоочулар менен жолугат. Ал эми 3-чү сессия 1-чи сентябрда өз ишин баштайт. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жогорку кеңештин депутаттарын сессиянын жыйынтыкталышынын урматына Аларча мамлекеттик резиденциясына кечки тамакка чакырды. Бул тууралуу маалыматты эл өкүлдөрү жергиликтүү басылмалардын бирине тастыкташты. Белгилей кетсек, депутаттар эртеңден тарта каникулга тарап, сентябрда ишке чыгышат. Ага чейин өлкөдө улуттуу маселе жаралып калса, кезексиз жыйынга чогулушу мүмкүн. Ал эми депутаттарды чайга чакыруу салтка айланып баратат. Былтыр парламентарийлер Дасмияга 2021 жылы Texas Hall тойканасына барышкан. Бишкекте креативдүү өндүрүш паркынын салтанаттуу ачылышы болуп өттү. Иш-чарага өкмөт башчы Акылбек Жапаров да катышты. Министрлер кабинетинин башчысынын айтымында, кыргыз бийлиги бир катар терс божомолдорго карабай, өлкөдө экономиканын стабилдүү жана ишенимдүү өсүүсүн камсыздай алган. Ошондой эле дүйнөгө Кыргызстандын колунан келе турганын далилдей алды, деп айтылат маалыматта. Биз Кыргызстан кедей өлкө деген стереотипти жойдук. Азыр биздин өлкө кыймылдаткыч күчкө ээ. Өлкөбүздүн дээрлик 50% жаштар түзөт. Айрыкча креативдүү өндүрүш жаатында да биздин өлкө алдыга чыкты деп билдирген Жапаров. Ал Кыргызстанда креативдүү өндүрүш жакшы өнүгүп жатканын, анын бири Дебилианс чыгармачыл тобу экендигин мисал келтирген. Ошондой эле өлкөдөгү бардык креаторлорду бир аянчага биригүүгө чакырып өттү. Кыргызстандын мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Касманбетов бүгүн 19-чу Батыш Кытай эларалык жарманкесинин ачылыш аземине катышты. Сүйүнбек Касманбетов өз сөзүндө белгилегендей, бул иш-чара өткөрүлгөн жылдар аралыгында эл аралык жарманке Кытай менен чет мамлекеттердин ортосундагы соода жана инвестиция жаатындагы кызматташтыкты бекемдөө үчүн Батыш Кытайдын маанилүү аянчасы болуп калды. Кытай Кыргызстандын негизги соода жана инвестициялык өнөктөштөрүнүн бири болуп саналат жана көп жылдар бою тышкы соода жүгүртүү түзүмүндө жана Кыргызстандын экономикасына инвестициялардын түшүү көлөмү боюнча биринчи орунду ээлеп келген. Ал 2023 жылдын май айында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун Кытайга мамлекеттик сапары болуу анын алкагында тараптар жаңы доордо ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүк мамилелерин орнотушканын эске салды. 2021 жылдын октябрь айында жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы кабыл алынган. Ал кабыл алынгандан кийин кандай өзгөрүүлөр болуп жаткандыгы тууралуу изилдөөлөр жүргүзүлүп келет. Ошондой эле аны ишке ашыруу үчүн Ханс Зайдел фонду менен биргеликте атайын топ түзүлгөн. Белгилей кетсек, буга чейин 2 изилдөө жүргүзүлгөн, эми 3-чүсү өзүнө 2023 жылдын январь айынан майга чейинки өзгөрүүлөрдү камтыйт. Анан негизинен айтканда ошол бүгүнкү күндө ошол мыйзамдан кадрдык тандоо болгондо дагы жагын түшүнүктөр кирилип, регионалдык резервтер, муниципалдык резервтер деп кирилип, алардын дайындоолору кандай болуп атат бүгүнкү күндө, мыйзам аткарылып атабы, аткарылган жокпу. Ошондой эле ошол жериндеги социалдык, экономикалык өнүгүү программаларын кандай иштелип чыгып атат, алар практикалык жүзүгө ишке ашып атабы, же болбосо мындай формалдуу болуп калып атабы. Анан негизгиси ошол мына жергиликтүү бийликтин, жергиликтүү өз алдынча башкаруунун, жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын финансылык жагы кандай, киреше бөлүү кандай, чыгаша бөлүү кандай, алардын бюджетти ишке ашып атабы. 9 кишиден бири изилдөө топубузда бар. Алар ар 6 айда отчетти да берет. Бул Чарли Сакон менен жергиликтүү органдарда кайсы өзгөрүүлөрдө да бар, кайсы натыйжаларда да бар, мекендештер үчүн кызмат кандай да болду, кайсы перспективаларда да бар.
Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында республиканын медицина кызматкерлеринин күнүнө арналган салтанаттуу жыйын өттү. Майрамдык иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, жогорку кеңештин депутаттары, өнүктүрүү боюнча өнөктөштөр жана башкалар катышты. Аталган иш-чарада медицина тармагында эмгектенген мыктыларга жана татыктууларга атайын сыйлыктар даярдалып, 663 ак халатчан саламаттык сактоонун ардактуу кызматкери төш белгисин алса, дагы 525 медкызматкер саламаттык сактоо министрлигинин ардак грамотасы менен сайланды. Мединститту бүткөндөн тартып, ушул тармакта иштеп атамын. Ошон үчүн мен эл үчүн, элдин ден соолугу үчүн иштегеним үчүн мен өзүмдү бактылуу деп сеземин. Ошон үчүн сыйынуктанамын. Бүгүн кыргыз мамлекетинин ден соолук кызматкерлерин күнү менен куттуктаймын. Бул күн абдан биз үчүн улуу күн, ыйык күн. Ушул күнү мен ушул чоң жыйында Чыңгыз Айтматовдун медалын алдым. Бул дагы бекеринен болбосо керек. Ошон үчүн мен Чыңгыз Төрөкулович менен абдан жакын жүрдүм эле ошол убакта. Экөөбүз чогуу сүйлөштүк эле, отуруштук эле. Ошол мага бекеринен болгон жок. Бул сыйлык мага келечекте дем берет. Бишкек шаарынын мэриясынын күмүш төш белгиси. Бишкек шаарынын номер 1-чи үй бүлөлүк медицина борборунун медалыма Абдыкадырова Гүлкайыр Бишенбаевнага тапшырылат. Ак халатчандардын эмгеги миллиондогон өмүрдү сактап келет. Бүгүн дал ушул кызмат ээлеринин Борбор калада кесиптик майрамы белгиленди. Анда Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров дарыгерлерди кесиптик майрамы менен куттуктап, бир катар сыйлыктарды тапшырды. Эми медицина деген биздин эң негизги тармак. Адам болгондон кийин медицина тармагы биринчи жаралган. Ошон үчүн медицина кызматкерлерине биз өтө көңүл бурушубуз керек. Мына мамлекетибиз Садыр Нургожоевич өзгөчө көңүл буруп атат. Бизде шаардагы медицина тармактарын оңдоо, жаңы куруу, жаңы объекттерди, фабтарды куруп жатабыз. Андан тышкары Бишкек шаарында бул бир эле Бишкек шаарында бар. Баягы өзүнүн зарплатасына кошумча биз кошумча шаардан 145 миллион сом караганбыз. Себеби медицина кызматы болбосо, медиктер болбосо биз өзүбүз коронавирус пандемиясында биз көрдүк. Медиктердин кандай эрдиги эмгегин биз баалап, ошон үчүн бүгүн ушул жерде биз куттуктап отурабыз. Баалуу сыйлыктарды бердик. 1 миллион сомго сертификаттарды тапшырдык биздин метрожи. Бишкек шаарынын мэриясы жыл сайын Борбор каладагы саламаттыкты сактоо уюмдарынын арасына сынак өткөрөт. Бул жылы сынактын жыйынтыгы боюнча байгеге ээ болгондорго акчалай сертификаттар тапшырылды. Анда биринчи орунду шаардык перинаталдык Борбор шаардык студенттик дарылоо профилактикалык бейтапканасы жана үй бүлөлүк дарыгерлер Борбору алды. Аларга 200 миң сомдон акчалай сыйлык ыйгарылды. Ал эми экинчи орунду 150 миң сомдон номер 2 клиникалык төрөт үйү, номер 6 үй бүлөлүк дарыгерлер Борбор алса 100 миң сом акчалай сыйлык номер 10 үй бүлөлүк дарыгерлер Борборуна тапшырылды. Биз Бишкек мэриясы жылга эле ушундай конкурс өткөрөт. Бул конкурста жалпы көрсөткүчтөр каралат. Биринчиси сапаттык көрсөткүчтөр. Бул бизге биздин кылган кызматыбыздын медициналык кызмат кандай сапатта өттү, келген пациенттер кандай медициналык жардам алып атат, ошол көрсөткүчтөрдүн баарын карап чыгышты. Аялдарга, балдарга кандай жардам көрсөтүп атат деп. Экинчи жагынан ошол алып аткан кызматты алган шарттары, ошол жердеги ремонттору кандай, оборудованиелер барбы, ысык суу, муздак суу, дары дармек, жанагы дезинфекциялык дарылардын баары жетеби деген ошондой көрсөткүчтөрдүн баарын карап келип, ошол комиссия 10 кишиден ашык келип баары көрүп кетишти. Көргөндөн кийин биздин ошол көрсөткүчтөрдү көрүп туруп, баарын чогултуп, салыштырып, андан кийин жыйынтык чыгарышты. Бул көрсөткүч коллектив эмес, ошол биздин кылган кызматтын, медициналык жардамдын шаардагы эң жакшы жардам көрсөткөн стационар деп табылды да. Медициналык кызматкерлердин кесиптик байрамы болуп атпайбы? Биздин бүт дарыгерлердин баары, медициналык айымдар, биз менен иштешкен чогуу кесиптештердин баары менен бүгүнкү ары түшүктүү, ары татаал, ушунчалык бир жогорку жоопкерчиликтүү, эң бир бийик аң сезимди, терең билимди, тажрыйбаны талап кылган ушундай кесиптер майрам менен чын жүрөктөн куттап кетмекчимин өзүмдүн жанагы менин эмгек жамаатымдын атынан.
COVID учурунда медицина кызматкерлеринин эмгеги жогору бааланып, алардын айлык маянасы 2 эсе жогорулаган. Ошондой эле акыркы жылдары саламаттыкты сактоо уюмдарына жаңы аппараттар жана керектүү медициналык жабдыктар алынып, мамлекет тарабынан жакшы көңүл бурулууда. Мамлекет тарабынан дагы абдан жакшы медицина кызматкерлерине жакшы жардам болуп атат. Ошондой эле ар бир мекемеге медициналык поликлиника болобу, больница болобу жакшы шарттар түзүлүп атат. Жаңы-жаңы оборудованиялар, медициналык жабдыктар келип атат. Биз жакында эле ошол Бишкек шаардык башкармалыгынын атынан цифровой рентген жана цифровой флюорограф алдык жаңы аппарат. Ошол жаштардын ден соолугу үчүн жакшы кызмат кылабыз. Саламаттыкты сактоо тармагында эмгектенген кызматкерлердин коомдо өзгөчө орду бар. Алардын кесиби түшүктүү жана жоопкерчиликтүү. Адамдын өмүрү менен күрөшкөн кызматкерлердин эмгеги жогору бааланат. Белгилей кетсек, жыл сайын июль айынын биринчи демалыш күнү медицина кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленет. Айчолпон Мукашева, Жыргалбек Суранчоолу, 7-чи канал. Ошондой эле бүгүн Жалал Абад шаарындагы Барпы театрында медицина кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленди. Иш-чарага президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Эркинбек Маматаев, Жалал Абад шаарынын мэринин орун басары Гүлбарчын Таштанбекова, шаардык кеңештин депутаттары жана медицина кызматкерлери катышты. Иш-чарада Гүлбарчын Таштанбекова жана шаардык кеңештин депутаты Арапбай Абдыкаев дарыгерлерди кесиптик майрамы менен куттуктап, бир катар медицина кызматкерлерине ардак грамоталарды тапшырды. Белгилей кетсек, Жалал Абад шаарында 9 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу, 2 ФАП, облустук оорукана жана облустук төрөт үйү калкка кызмат көрсөтүп келет. Ата-энем жолун жолдоп иштеп жүрөм. Биздин өзүбүздүн үй бүлөдө баягы семейный династия деп коет. Атам, апам, эжем, иним, баардыгыбыз ошо медицина кызматкери болуп иштейбиз. Эми ушул учурдан пайдаланып, ушу жалпы медициналык кызматкерлерди бүгүнкү кесиптик майрамы менен куттуктагым келет. Баардыгына үй бүлөлүк бакыт, иштерине ийгилик, ушу баардык жакшылыктарды каалайм. Ушу медицина тармагында иштегендердин эмгеги ак деп ойлойм. Өкмөт тарабынан жакшы камкордуктар көрүлүп атат. Акыркы жылдары мынакей президентибиз айлык акыларыбызды көтөрүп берди. Жаш кадрларга да колдоолор жакшы жүрүп атат. Ипотекалык үйлөрдү берүү боюнча дагы мен дагы ушул ипотекалык үй менен камсыз болуп мен дагы алганмын. Таза эмне гана болбосун анын ширесин издеп, андан жуткан чаңды келип уясына бал кылып куйган аарлар ысыктыкта сүйүшөт. Бирок шарттарын куруп жакшы көңүл бурулса, ага да көнгөн аары туу ташта өскөн табигый гүлдөрдөн шире чогултат. Натыйжада анын балы таза, даамдуу, тоюмдуу да келет. Чоңалай жергесинде бул сыяктуу аруу челектердин саны 2000'ден ашат. Баары бир жерге чогултпастан ыңгайлуу жайларга бөлүнүп бал чогултушат. Чоңалай бал өстүрүүчүлүк жактан дагы тарабынан дагы артта калган жок. Албетте бул Чоңалай балы кооперативи дагы бул Чоңалайдын аймактарында 2000'ден ашык бал челектерди орнотуп, жыл сайын 30 тоннага чейин бал өндүрүшөт. Ал үчүн бул жерде атайын дал ушул короодо эле 200'ге жакын бал челек болсо, мындан башка дагы аймактарда көптөгөн бал челектерди орнотушкан. Булар табигый чөптөрдөн, гүлдөрдөн, ошон менен катар экспорсеттердин ширесин алып, бул жерге бал чогултушат. Анын жыйынтыгында экспортолот, сатылат. Ош облусунан 300 км алыстыкта жайгашкан Чоңалай районунда мезгил тез-тези менен алмашып турат. Жаз, жай айларында мээлүүн шамал болуп токтобосо, балчылык аз эле убакыт болот. Бирок ошол кыска убакытта ишкерлер пландагыдай бал чогултуунун сырын өздөштүрө алышкан. Ящик бар, бул жерде 60, ал жерде проектный механизм, тетигинде корпусунда ящик турат. Анан бул мурдагы өзүбүздүн ящиктер. Анан ал жерде көрүнүп тургандай бул пенополи уретан деп коет, ППУ ящиктер. Ушундай эксперимент кылып атабыз. Кышкысын жылуу, жайкысын салкын болот. Ушулар дагы азыр экинчи корпустар коюлат жакында медосбордун мезгилинде. Ушул ящиктер. Анан жалпы кооператив мүчөлөрдө 24 мүчөбүз бар. Анан быйыл ошол кооперативдин уставын кеңейтип, азыр кооперативде топозчулардын группасы да бар. Ошого бир ФКФ 15 миллион сомго топозго дагы проекти жазганбыз. Чоңалай балы деген кооператив түзүлгөндөн баштап балчылыктын кирешесине болгон аракет күндөн күнгө жанданууда. Ишкерлер акыркы 2 жылда Япония, Кытай мамлекеттерине экспорттошкон.
Belgileye getirişi önerse, Çoğalay'dağı öndürülgün bal, ak bal de atalat. Anday baldar atbaşı jana biz atağan Çoğalay örönünde gana öndürülüp gelüydü. Başka regionlardan salıştırmalı Çoğalay'da şol medazbor mezgülüs, iyul, avgıs ayı bu bayağı ağırçılık degen özü jalpele bayağı uğa çıkkan, ahvatağa çıkkandaydı. Jıl boyu da yerden ağız. Oşo iyul ayında medazbor bolat. Oşo jerde joluz bolsa bolup kaldı, bolbosa kiyinki jılga dağı kalıp ketet. Emi jalpısından alganda bul ağırçılık özü medicina, ağırçılık özü hobbi, ağırçılık özü biznes, ağırçı tolgon da den soluğu ağırın çakkanı. Bul ağırı degen əsəl ağırı nakıl dip. Oşo Kur'an-ı Kerim'imizde de nakıl əsəl ağırı degen sürüyüz var. Əsəl boyunca, bal boyunca tolgon tokoy hadisler var ayvay jakşı. Jayında güldün arasında periodada iş alıp barabız. Negizinden ayvay jakşı kesip. Gereşe bloktan sırtkarı anın da çıkışası var. Arlardın ağır bir bülüsünü 10 kilogramdan kum şeker gerek delet. Alemi kışında saktoo andan da köp meynetti talap kılat. Çoğalay balı kooperativi mundan 5 yıl aldın 2018 yılı tüzülgün. Uçurda az vakit ötpöy Çoğalay balı kooperativinin atağı alız katarap, kulaçı gündön güngö genge yüvdü. Ertöştük Nurbek Ulu, Adilet Nişanbayev, 7-kanal, Oş Oblusu.